Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабары» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кайрадан биз цепочкаларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн баштайбыз. Бүгүн 2020 жылдын 6 сентябры, авторынок, Бишкек. Видеону агына чейин көрүңүздөр, биз көрсөтүүнү баштайлы. Мына жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, Toyota Ist автоунаасы турат. Бир гана баасы менен номерин калтырып коюптур: 4700 доллар. 505 06 02 92. Бул жерде Honda Step RF3 күмүш түстүү автоунаасы базарга чыгыптыр. Мындай өзгөчө популярдуу болгон титан дискада турат. Жылы 2001, эки объем автомат, расход 10% дейт. Баасы, айтылыш баасы 6,5 сурап жатыптыр. Номери 554 01 10 20. Экинчи номери 774 39 41 88. Алло. Азыр биз автоунаанын ээси менен сүйлөштүк. Болушу 6000 доллар болот дейт. Монитору бар экен. Үстүндө эки люк бар. Honda Step'ти атайын издегендер көп. Мунун үстүндө багажниктер да бар. Пробег канча болуп калды экен? Пробег силердики? Дагы бир Toyota Ist күмүш түстө, жылы 2003, 1.5 автомат, расход 7,8, баасы 4800 доллар. Номери 706 17 29 88. Истин болушу канча болот экен, токтой турган баасы? Токтой турган баасы 4-5 болот. 4-5. Азыр алган киши эмне кылыш керек? Арканкы эки дөңгөлөк, арканкы эки колодка алмаштырыш керек. Алмаштырыш керек, башка жумуш жок. Жок. Мотору форсированный жасалган полный. Прямоток. Прямоток. Даяр экен. Даяр. Только бензин куюп айдай берсе болот. Ооба. Колго тиери канча болот ошондо? Колго тиери доллар мененби? Ооба. Ошо 4-5 болот болор жери. Колго тиери 4500 доллар болот дейт. Задний камера бар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына жерде Honda Stream автоунаасы срочно сатылып жатат дейт. Жылы 2002, объем 2, 3700 доллар. Номери 705 07 45 33. Жети орундуу автоунаа Toyota Alphard, 211 пробег, жылы 2003, үч объем автомат, расход 10-12, баасы 10 500 доллар. Номери 705 07 45 33. Alphard азыр алган киши эмне кылыш керек белги? Алган киши бензин куюп миниш керек. Башка жумуш жок. Башка жумуш жок. Токтой турган баасы кандай болот? 9,5 беребиз. 9,5. Наличка болсо? Наличка болсо. Наличка болсо 9,5га беребиз дейт. Honda CR-V экинчи поколение, кара түстө, правый руль, жылы 2002, 181 пробег, эки объем автомат, расход 9%-10, баасы 5800 доллар. Номери 508 10 80 40 деген номерде турат. Азыр ээси дагы ичинде. Токтой турган айтыңызчы, канча болот? 5,5. 5,5. Реальный клиенттер болсо? Реальный клиенттер болсо сүйлөшөбүз дагы. Алган киши эмне кылыш керек экен? Айдаш керек. Только айдаш керек. Да, только айдаш керек. Таза эле. Жасала турган жери жок дейт, только айдаш керек. Баасын уктуңуздар. Издегендер болсо номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Civic Ferio седан көк түстө. 200 000 пробег жүргөн, жылы 2002, 1.5 автомат, расход 6,7, 3600 доллар. Номери 704 74 38 84, 559 96 60 04 деген номерде турат. Азыр ичи салонун көрөбүз, ээси дагы ичинде экен. Салам алейкум. Болушу канча болот? 3,5. 3,5. Сомго айлантырганда кандай болот? Болушу. Эсептеш керек, э? Эсептеш керек дейт. 3500 доллар. Subaru Forester жылы 2003, эки объем автомат, моно турбо. 284 пробег жүргөн, коробкасы автомат, расход 912, баасы 4400 доллар. Номери 709 64 65 75. Форестер токтой турганы канча болот? 4,2. 4,2 окончательно, реальный клиент. Алган киши эмне кылыш керек? По кузову эле. По кузов, мотор, коробкасы? Жакшы, коробкасы. Жакшы. Алар жакшы. Өткөнкү базарда Toyota Camry правый рулду болсо тартып койгула деп сурагандар көп болду эле. Мына базарда бар экен, көк түстө Toyota Camry, жылы 2002, 2,4 автомат, баасы 5,7 сурап жатыптыр. Номери 702 23 94 14. Ээси дагы ичинде экен. Салам алейкум. Канча болот экен боло турганы? 5,4. 5,4. Азыр реальный клиенттер чалып алып кетем десе, эмнени жасаш керек болот машинаны? Ой, моторду, подушкасын алмаштырасыңар, болду. Башка жумуш жок, э? Мотордун подушкасын алмаштырыш керек. Баасын уктуңуздар, вложенияны дагы уктуңуздар, мотордун подушкасын алмаштырыш керек дейт. 5400 доллар. Toyota Allion, жылы 2003, 1,8 автомат, 205 пробег, баасы 6300 доллар, номери 755 02 35 35. Алиондун дагы ээси ичинде экен. Салам алейкум. Канча болот экен болуш? 6. 6000 доллар дейт. Honda Fit, мына полный юбкалар менен титанскада издегендер болсо, жылы 2005, 1,5 коробка вариатор, расход 6,7, баасы 5800 доллар. Номери 704 709 943 159 деген номерде турат. Ээси дагы ичинде экен. Салам алейкум. Канча болот экен баасы? Болсу 5,5. 5,5. 5500 доллар болот дейт. Toyota Venom, полный комплектация, юбкалар менен, жакшы абалда, жылы 2002, 2004. Азыр ээсинин сөзүн да уктуңуздар, состояниясы только айдаш керек дейт. Баасы 7500 доллар, номери 0700 20 же 30бу? Номери 0700 20 20 86. Сакойлорuna көрсөтүп калдык. Кожа, может, мактасаң, брат. Я. Боло турган кандай болот? 7 болушу бар. 7. Окончательно баасы. Окончательно. Сизден азыр алган киши эмне кылыш керек? Я. Алган киши жасай турган жер. Ону лобойну эле жамайт болду. Калган жери. Только ошондо жумуш. Мотор, коробкасы, ходовка. Ооба, бүтсүн. Вложениясын уктуңуздар. Мотор, коробка, ходовкасында эч бир жасай турган жумушу жок дейт. Биз бул жагынан дагы ачып көрүп коелу. Mazda Demio, жылы 2005, объем 1,3, 3800 доллар. Номери 553 96 00 11 деген номерде турат. Демионун болушу канча экен? 3,5. 3,5. 3500 доллар. Subaru Legacy B4, жылы 2001, 2 объем, twin turbo, автомат. Расход 14, 15, 18 дейт. 167 миң километр жүргөн. 2950 доллар. Номери 707 67 68 33. Subaru Legacy сколько окончательно? Своему клиенту хорошо уступлю. Ты себе будешь брать машину? Нет, нет, это для людей. Для людей? Ага. Ну, кто брать будет, тому хорошо уступлю. По сумму сколько окончательно? На суммах окончательно? Ага. 200 тысяч. 200? Вот если прям сразу на руки 200 тысяч дают, сразу едем завтра на переоформление. Угу. Машина ваша, и все. Уктуңуздар, 200 миң сомду берсеңиздер, колуңуздарга өткөрүп берем дейт. Honda Step RF3, жылы 2003, 200 000 пробег, эки объем, 6500 доллар. Номери 555 11 23 70. Toyota Mark 2 автоунаасы жакшы абалда базарга чыгыптыр. Жылы 2003, эки объем. Баасы 6000 доллар. Варианттар жок экен, только наличка. Номери 755 55 50 06, 0588 88 19 деген номерде турат. Марктын болушу канча болот? 5800 доллар болот. Артынан караганда бамперинде, эки четинде, крылосунда, эшиктеринде бир сызылган, урулган жерлери жок экен. Жакшы абалда турат. Издегендер болсо көрүңүздөр, биз мунун жанында турган Toyota Estima'ны көрсөтөбүз. Жылы 2002, 2.4 автомат, үстүндө дагы люк бар экен. Пробег оригинал дейт, состояниясы жакшы дейт, без вложения. Номери 706 15 66 11. Баасы кандай экен? 6200. 6200. 6200 доллар. Канча болот болушу? Болушу төшөсүз. Болушуну келишимдүү түрдө сүйлөшөбүз дейт. Toyota Previa сурагандар көп болду. Пробег 275 000 километр жүргөн, жылы 2004, 2.4 механика, расход 10, баасы 6,5, срочно дейт. Номери 709 10 83 89. Салонун агач көрөбүз азыр. Жылы 2004 экен. 2.4 бензин булар, э? 2.4 бензин, э. Азыр сизден алган киши эмне кылыш керек экен? Ходовой зат коюш керек, анан айдаш керек да. Айдаш керек, э? Мотор коробкасы зыңк да, зыңк. Только айдаш керек. Вообще зыңк. Колго терин айтыңызчы, канча болот? А? Колго тери, токтой турган. Токтой турган окончательно цена 6. Срочно сатып атам. Срочно сатып жаткандыгына байланыштуу токтой турган, боло турган баасы 6000 доллар дейт. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Toyota Wish ак түстө, жылы 2003, 1.8, баасы 6,5, номери 0700 03 09 73. Армениядан келген Honda Step Spada'ны көрсөтөбүз. Мындай литий спортивный дискаларында турат. Номер Армения, жылы 2005, эки объем, автомат. Пробег 182 километр жүргөн, 182 000 километр. Учет Арменияда. Номери 0700 00 17 76, баасы 7000 доллар дейт. Обмен варианттар жок экен, только наличка. Урматтуу YouTube көрөрмандар, биздин бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор сиздерге жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Суроолор болсо комментарий калтырыңыздар. Көрүшкөнчө, кийинки базарга чейин аман эсен туруңуздар.